بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك علينا وعليكم، كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Мээримдүү, ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен баштадым. Жараткан Аллах Таалага эсепсиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам, салаваттар болгон болсун. Урматтуу мусулман бир туугандарым, баарыңыздардын кирип келген Орозо айт майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Мына ушул айда туткан орозобузду, кылган жакшылыгыбызды, ибадаттарыбызды Аллах Таала кемчиликсиз кабыл кылган болсун. Курметтүү мусулман бауырлар, сиздерди Орозо айт мерекеси менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Сизге мерейлүү мерекеде дениңизге саулык, отбасыңызга бакыт, жумушуңузга береке тилейбиз. Бир Алла жар болсун. С праздником вас! От всей души поздравляю со светлым праздником Ураза Байрам. Хочу пожелать, чтобы родные и близкие всегда были рядом. Түм жүрөктөр севинч долсун, умутлар gerçek olsun, acılar unutulsun, dualarınız kabul ve bayramınız mübarek olsun. Hurmatli mo'min musulmon birodarlar, ushbu Ramazon hayit bayramingiz muborak bo'lsin. Дагы бир жолу кирип келген Рамазан айыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын.